11 bölüm. Sulaymан падыша фараондун кызынан башка жат жердик көп аялдарды, Мааптык, Амондук, Эдомдук, Сидондук, Хеттик аялдарды сүйдү. Теңир Исраил уулдарына ал элдер жөнүндө алар силердин жүрөгүңөрдү өз кудайларына буруп кетпеши үчүн аларга кошулбагыла, алар да силерге кошулбасын деп айткан эле. Сулайман аларды сүйүп, аларга жүрөгүн берди. Анын 700 аялы, 300 күң аялы бар эле. Ал аялдар анын жүрөгүн ээлеп жолдон чыгарышты. Сулайман каарып калган мезгилде аялдары анын жүрөгүн башка кудайларга бурушту. Анын жүрөгү атасы Дөөттүн жүрөгү сыяктуу Кудай Теңирге толук берилген жок. Сулайман Сидондуктардын кудайы Ашейрага жана Амондуктардын жийиркеничине Милкомго кызмат кыла баштады. Сулайман Теңирге жакпаган иштерди кылды. Атасы Дөөт сыяктуу Теңирди толук ээрчиген жок. Сулайман Иерусалимдин чыгышындагы тоого, Мааптыктардын жийиркеничине Кемошко, Амондуктардын жийиркеничине Молохко арнап буткана курду. Өз кудайларына арнап жыпар жыттуу зат түтөткөн жана курмандык чалган бардык жат жердик аялдар үчүн ал ушундай кылды. Эки жолу келген Исраилдин Кудай Теңиринен жүрөгүн алсаткандыгы үчүн Теңир Сулайманга каарданды. Теңир ага башка кудайларды ээрчибөөнү буйрук кылды. Бирок ал Теңирдин буйругун аткарган жок. Ошондо Теңир Сулайманга мындай деди: "Ушундай кылганың үчүн, менин келишимимди, сага буйруган мыйзамдарымды сактабаганың үчүн сенден падышачылыкты тартып алып, өзүңдүн кулуңа берем. Бирок атаң Дөөт үчүн мен муну сенин убагыңда кылбайм. Аны сенин уулуңдун колунан тартып алам. Бирок падышачылыкты толугу менен тартып албайм. Өз кулум Дөөт үчүн, өзүм тандап алган Иерусалим үчүн уулуңа бир урууну берем." Ошентип Теңир Эдом падышасынын тукумунан Эдомдук Адатты Сулайманга душман кылды. Дөөт Эдомдо жүргөндө аскер башчы Жояб өлтүрүлгөндөрдү көргө койгону келип, Эдомдогу эркек аттуунун баарын кырып салганда, Жояб менен Исраилдыктар Эдомдогу эркек аттуулардын баарын кырып бүткөнчө ал жерде 6 ай жашап турушкан. Ушул Адат жана анын атасына кызмат кылган бир нече Эдомдук Мисирге качып кетишкен. Ошондо Адат кичинекей бала болчу. Алар Мидиан жеринен чыгып Паранга келишкен. Анан алар Парандан кишилерди алып Мисирге, Мисир падышасына фараонго келишкен. Фараон ага үй берген, кызмат акы белгилеген, жер берген. Адат фараондон чоң ырайым тапкан. Андыктан алага өзүнүн аялы Ханыша Тахпенестин сиңдисин аялдыкка берген. Тахпенестин сиңдиси ага Генубат аттуу уул төрөп берген. Аны Тахпенес фараондун үйүндө тарбиялаган. Генубат фараондун балдары менен бирге фараондун үйүндө жашаган. Адат Дөөттүн ата бабаларына кошулганын жана аскер башчы Жоябтын өлгөнүн укканда фараонго "Мени кое бер, өз жериме кетейин" деген. Фараон ага "Өз жериңе кеткиң келгидей, менин жеримде бир нерсеге муктаж болуп жатасыңбы" деген. Ал "Эч нерсеге муктаж болгон жокмун, бирок мени кое бер" деп жооп берген. Өз мырзасы Соба падышасы Ададезерден качып кеткен Элияда уулу Резонду да Кудай Сулайманга душман кылды. Адедазар Дөөттөн жеңилип калганда Резон тегерегине кишилерди топтоп каракчылар тобунун жетекчиси болуп алган. Алар Дамаска барып отурукташып, Дамаскта бийлик кылышкан. Ал Сирияга падыша болуп алып, Сулаймандын өмүрү өткөнчө Исраилга душман болду. Адат кылган жамандыктан тышкары ал Исраилга дайыма зыян келтирчү. Эпрайым уруусунан Сирейдалык Небат уулу Жаробам Сулаймандын кулу падышага кол көтөрдү. Анын жесир калган энесинин аты Серуя. Анын падышага кол көтөргөнүнүн себеби мындай: Сулайман Мило сепилин куруп, атасы Дөөттүн шаарын оңдоп жатты. Жарабам эр жүрөк жигит эле. Сулайман бул жаш жигиттин ишке жөндөмдүү экендигин байкап, аны Жусуптун тукумундагы жумушчуларга көзөмөлдөөчү кылып дайындады. Ошол убакта Жарабам Иерусалимден чыкты. Ага жолдон Шилолук Акия пайгамбар жолукту. Анын кийими жаңы эле, талаада алар экөө гана болчу. Акия кийимин чечип, аны 12 бөлүк кылып айырып салды. Анан Жарабамга мындай деди: "10 бөлүгүн өзүң ал, анткени Исраилдин Кудай Теңири мындай дейт: Мына, мен Сулаймандын колунан падышачылыкты тартып алып, 10 урууну сага берип жатам. Ал эми ага менин кулум Дөөт үчүн жана бүт Исраил урууларынын ичинен мен тандап алган Иерусалим шаары үчүн бир уруу калат. Анткени алар мени таштап, Сидон кудайы Ашейрага, Маап кудайы Кемошко, Амон кудайы Милкомго табына башташты. Менин мыйзамдарым менен буйруктарымды сактаган атасы Дөөттөй болбой, менин алдымда мага жакпаган иштерди кылышты. Менин жолум менен жүрүшкөн жок. Мен анын колунан бүт падышачылыкты тартып албайм. Менин мыйзамдарым менен буйруктарымды сактаган, өзүм тандап алган кулум Дөөт үчүн мен аны өмүрү өткөнчө өкүмдар кылып калтырам.
Бирок падышачылыкты анын уулунун колунан тартып алып, сага 10 урууну берем. Өзүмдүн ысымым болуп турушу үчүн тандап алган Иерусалим шаарында менин алдымда кулум дөөттүн чырагы түбөлүккө жаркырап турушу үчүн анын уулуна 1 урууну берем. Мен сени тандап алдым. Сен жүрөгүң каалаган нерсенин бардыгынын үстүнөн бийлик кыласың. Исраилга падыша болосуң. Эгер сен менин кулум дөөттөй болуп, мен берген осуяттардын бардыгын сактасаң, менин жолдорум менен жүрсөң, менин көз алдымда мага жаккан иштерди кылсаң, мен берген мыйзамдар менен буйруктардын бардыгын аткарсаң, мен сени менен болуп дөөттүн үйүн тургузгандай сенин үйүңдү бекем тургузам. Исраилди сага берем. Мен Сулайман үчүн дөөт тукумун басынтам, бирок түбөлүк эмес. Сулайман Жаробамды өлтүргүсү келди, бирок Жаробам турду да Мисирге, Мисир падышасы Шишакка качып кетти. Ал Мисирде Сулайман өлгөнгө чейин жашады. Сулаймандын калган сөздөрү, кылган бардык иштери, акылмандуулугу Сулаймандын иштери жазылган китепте баяндалган. Сулайман Иерусалимде бүт Исраилга 40 жыл падышачылык кылды. Сулайман ата-бабаларына кошулду. Сөөгү атасы Дөөттүн шаарына коюлду. Анын ордуна уулу Рехабам такка отурду. 2 бөлүм. Ошентип, эгерде силерде Машаяктан келген кандайдыр бир сооронуу, кандайдыр бир сүйүү кубанычы, рух менен болгон кандайдыр бир баарлашуу, кандайдыр бир кайрымдуулук жана бооркердик бар болсо, анда мени кубандыкыла. Бир ойго, ошол эле сүйүүгө ээ болгула, ынтымактуу жана бир пикирдүү болгула. Эч бир нерсени атаандаштык жана көйрөңдүк менен кылбагыла. Тескерисинче, момундук менен башкаларды өзүңөрдөн жогору санагыла. Ар кимиң өзүңдү гана эмес, өзгөнү да ойло. Анткени силердин ой жүгүртүүңөр Машаяк Исаныкындай болушу керек. Ал Кудайдын бейнеси болгонуна карабастан өзүнүн Кудай менен теңдигин олжоо деп эсептеген жок. Бирок кул кейпин кийип, адамга окшош болуп, сырткы көрүнүшү боюнча адамдай болуп, өзүн өзү басынтты. Өлгөнгө чейин, айкаш-чыгашта өлгөнгө чейин тил алчаак болуп, өзүн басынтты. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага бардык ысымдардан жогору ысым берди. Исанын ысымынын алдында асмандагылардын, жердегилердин жана жер түпкүрүндөгүлөрдүн баары тизее бүгүшү үчүн Иса Машаяк теңир, Кудай атанын даңкы деп ар бир тил ачык тааныш үчүн ушундай кылды. Ошентип менин сүйүктүүлөрүм, араңарда болгонумда гана эмес, айрыкча азыр араңарда жок болгонумда да, дайыма тил алчаак болгонуңарда эле куткарылууңарды коркуу жана титирөө менен жүзөгө ашыргыла. Анткени Кудай силердеги тилекти да, аракетти да өзүнүн жакшы ниети боюнча жаратат. Бул дүйнөдө жылдыздардай жаркырап турушуңар үчүн, кежир, бузулган бул муундун арасында Кудайдын таза, кемчиликсиз, кемтиксиз уулдары болушуңар үчүн бардыгын наалыбастан, шектенбестен кылгыла. Бекерге чуркап эмгегим текке кетпей, Машаяктын күнүндө силер менен сыймыктангыдай болушум үчүн өмүр сөзүм бекем туткула. Ишеним кызматыңар жана курмандыгыңар үчүн курмандык боло турган болсом, мен кубанам, баарыңар менен бирге кубанам. Буга силер да кубангыла, мени менен бирге кубангыла. Силердин алабалыңарды билип, көңүлүм тынчыш үчүн жакында силерге Тиметейди жиберем деп Иса теңирден үмүттөнөм. Анткени силер үчүн чындап кам көргөн андан башка эч ким жок. Анткени баары тең эле Иса Машаякка жакканды эмес, өздөрүнө жакканды көздөшөт. Анын ишенимдүү экенин билесиңер. Анткени жакшы кабар таратуу ишинде ал мага уулу атасына кызмат кылгандай кызмат кылды. Менин эмне болорум белгилүү болор замат аны силерге жөнөтөм деген үмүтүм бар. Жакында өзүм да барып калам деп теңирге бекем ишенем. Мени менен бирге иштеген, бирге күрөшкөн, муктаж болуп турганымда жардамчы болгон, өзүңөр жиберген бир тууганыбыз Эпафродитти силерге кайра жиберүүнү зарыл деп таптым. Анткени ал баарыңарды абдан сагынды. Өзүнүн ооруп калганы тууралуу силердин да кабардар болгонуңарга аябай тынчсызданды. Чынында эле ал катуу ооруп, өлүм алдында жаткан эле, бирок Кудай ага ырайым кылды. Ага гана эмес, кайгыма кайгы кошулбаш үчүн мага да ырайым кылды. Аны кайра көрүп кубанышыңар үчүн, өзүм да бир аз кубанып калышым үчүн аны силерге жиберүүгө шаштым. Аны теңирдин урматына кубаныч менен кабыл алгыла. Мындай адамдарды сыйлагыла. Силерди жоктотпой мага кызмат кылуу үчүн ал өз өмүрүн тобокелге салды. Машаяктын иши үчүн өлүмгө да баш байлады. 41 бөлүм. Анан ал мени ибадатканага алып келди. Бир жагындагы мамалардын туурасын ченегенде 6 чыканак, экинчи жагындагы мамалардын туурасын ченегенде 6 чыканак болду. Жыйын чатырынын туурасы ошончо болду.
Эшиктин туурасы 10 чыканак, эшиктин бир капталы 5 чыканак, экинчи капталы 5 чыканак. Ибадаткананын узундугун ченегенде 40 чыканак, туурасын ченегенде 20 чыканак болду. Анан ал ичине кирип, эшиктин оозундагы мамыларды ченегенде 2 чыканак, эшикти ченегенде 6 чыканак, эшиктин туурасын ченегенде 7 чыканак болду. Ал бөлмөнүн узундугун ченегенде 20 чыканак, туурасын ченегенде 20 чыканак болду. Анын туурасы ибадаткананын туурасына барабар. Анан ал мага бул ыйыктын ыйыгы деди. Анан ал ибадаткананын дубалын ченегенде 6 чыканак болду. Ал эми ибадаткананын тегерегиндеги каптал бөлмөлөрдүн туурасын ченегенде 4 чыканактан болду. Бөлмө үстүнө бөлмө болуп жайланышкан капталындагы бөлмөлөр 33 болду. Тегерете салынган бөлмөлөр ибадаткананын тегерегиндеги дубалга кирип турат. Бирок ибадаткананын дубалына тийбейт. Алар жалпы жабылган. Үй тегерете жогорулаган сайын каптал бөлмөлөр кеңейген, анткени ибадаткананын айланасы үй улам жогорулаган сайын кеңейген. Ошондуктан ибадаткананын жогору жагы кенен болчу. Төмөнкү кабаттан жогорку кабатка ортоңку кабат аркылуу көтөрүлүп чыкчу. Мен үйдүн жогору жагын тегерете көрдүм. Каптал бөлмөлөрдүн негизи бир бүтүн таяк, ал 6 толук чыканак. Сыртка чыгып турган каптал бөлмөлөрдүн дубалынын туурасы 5 чыканак. Ибадаткананын каптал бөлмөлөрдүнүн жанында ачык жер бар. Ибадаткананын тегерегиндеги бөлмөлөрдүн арасындагы аралык 20 чыканак. Каптал бөлмөлөрдүн эшиктери ачык жерди карап турат. Бир эшиги түндүк жакты, бир эшиги түштүк жакты карайт. Ал эми бул ачык жердин туурасы 5 чыканак. Батыш тараптагы аянттын алдындагы имараттын туурасы 70 чыканак. Ушул имараттын дубалынын туурасы 5 чыканак, узундугу 90 чыканак. Ал ибадаткананын узундугун ченегенде 100 чыканак болду. Короону жанаша курулган үйдү жана анын дубалдарын ченегенде да 100 чыканак болду. Ибадаткананын алды жагы менен чыгышты караган аянттын туурасы да 100 чыканак. Анан ал аянттын алдындагы, анын батыш тарабындагы имараттын узундугун тигил жана бул жагында жайланышкан каптал бөлмөлөрү менен бирге, ибадаткананын ичи менен бирге, короонун кире бериш бөлмөлөрү менен бирге ченегенде 100 чыканак болду. Эшик устундары жана тор терезелер 3 кабаттагы тегерете салынган каптал бөлмөлөрдүн эшиктеринин каршысы үйдүн тактасынын терезеге чейин жыгач менен капталган. Терезелер жабык турчу. Эшиктердин үстү, ибадаткананын ичи да, сырты да, дубалдын ички бети менен сырткы бети да жыгач менен капталган эле. Алардын бетине керуптар менен пальмалар түшүрүлгөн эле. Эки керуптун ортосунда бир пальма бар эле. Ар бир керуптун эки бети бар эле. Пальманы бир жагынан адам бети, экинчи жагынан арстан бети карап турат. Ибадаткананын ичи бүт бойдон тегерете мына ушундай жасалган. Полдон эшиктин жогору жагына чейин керуптар жана пальмалар жасалган. Ибадаткананын дубалдары да ошондой. Ибадаткананын эшиктеринин кашектери 4 бурчтуу болчу. Ыйык жайга кирүүчү эшиктин көрүнүшү да ошол эшиктин көрүнүшүндөй эле. Бийиктиги 3 чыканак, узундугу 2 чыканак болгон курмандык чалынуучу жай жыгачтан болчу. Анын бурчтары, таканычы, капталдары жыгачтан эле. Анан ал мага бул теңирдин алдындагы дастаркон деди. Ибадаткананын жана ыйыктын ыйыгынын экиден эшиктери бар эле. Бул эшиктер эки эшиктен турат экен. Экөө тең жылып турма. Биринчи эшикте 2 эшик, экинчи эшикте да 2 эшик. Ибадаткананын эшиктеринин бетине дубалдын бетиндегидей эле керуптар жана пальмалар түшүрүлгөн эле. Ал эми сыртта кире бериш бөлмөнүн алдында тактайдан жасалган секиче бар экен. Кире бериш бөлмөнүн тигил капталында да, бул капталында да, ибадаткананын каптал бөлмөлөрүндө да, жыгач менен капталган мамыларда да бетине пальмалар түшүрүлгөн тор терезелер бар эле. 91-ci Забур. Забур ишемби күнгө арналганыр. Эң жогорку Кудай, сени даңктаган, сенин ысымыңды мактабырдаган кандай жакшы. Эртең менен сенин ырайымыңды, түн ичинде чындыгыңды жарыя кылуу кандай жакшы. 10 кылас бапта, лирада, арфада ойноп ырдоо кандай жакшы. Анткени сен мени өзүңдүн жараткандарың менен кубанттың, Теңир. Мен сенин колуң жасаган иштерге суктанам. Теңир, сенин иштериң кандай улуу, сенин ойлоруң кандай терең. Аны ойлонбогон адам билбейт, аны акылы жок адам түшүнбөйт. Ыймансыздар чөп чыккандай чыгышат. Мыйзамсыз иштерди кылгандар түбөлүк жок болуш үчүн гүлдөшөт. Сен болсо, Теңирим, түбөлүккө баарынан жогору турасың. Анткени мына, Теңирим, сенин душмандарың өлүп жатышат. Мыйзамсыз иштерди кылгандар туш-тушка чачырап жатышат. Бирок сен менин мүйүзүмдү жапайы өгүздүн мүйүзүндөй жогору көтөрдүң. Сен мени жаңы зайтун майы менен майладың. Мен душмандарымдын кыйраганын өз көзүм менен көрүп жатам. Сага каршы чыккан зулумдардын талкаланганын өз кулагым менен угуп жатам. Адил адам курма дарагындай гүлдөп жатат. Лебанон кедриндей асманга көтөрүлүп жатат.
Теңирдин үйүнө отургузулгандар кудуреттүү Кудайыбыздын короосунда гүлдөп жатышат. Алар каарыганда да мөмөлүү, ширелүү, жашыл болуп турушат. Алар Теңир адилеттүү, ал менин тирегим, анда калп жок деп жар салып турушат. 92-ci Забур. Теңир падышачылык кылып жатат. Ал улуулукка кийинген, Теңирди кудурет курчап турат, ал күч менен курчанган. Ошондуктан аалам бекем турат, козголбойт. Сенин тактың адегенде эле орнотулган. Сен түбөлүксүң. Теңирим, дарыялар ашып ташып жатат. Дарыялар өз добушун көтөрүп жатышат. Дарыялар өз толкундарын көтөрүп жатышат. Бирок асмандагы Теңир суулардын добушунан да, деңиздердин күчтүү толкундарынан да күчтүү. Сенин аяндарың шексиз туура, Теңирим. Сенин үйүңө түбөлүк ыйыктык таандык.